Ассаламу алейкум баарыңыздарга! Сунуш кылуучу бул программа Ревито. Ревитого сөзсүз түрдө катталыңыздар. Катталуу үчүн ушул баскычты басып, бул жерге электронный почта адресибизди жазабыз. Кандай электронный болсо, ошондой туура кылып жазабыз. Андан кийин «Continue» деген баскычты басабыз. Андан кийин электронный почтага кирсек, ушундай бизге код келет. Кандай код келсе, ошол кодду копиялап алабыз дагы, биз кайра Ревитого келебиз. Ревитого келсек, бул жерде код сурайт. Ошол кодду бул жерге коюшубуз керек. Кодду вставить кылып коебуз, анан «Войти» баскычын басабыз. Бул жерге өзүбүз дайыма кире турган пин код создавать этебиз, мисалы, 1234. Андан кийин дайыма ушул жерде сурайт. Бул жерде аты жөнүбүздү, фамилия, дата рождениябызды, анан Кыргызстан деп туруп, +996 дегенди тандап, телефон номерибизди жазабыз. Болду. Жазгандан кийин эле ушундай болуп чыгат. Андан кийин бизге жазылган имейлыбызга уведомление келет. Ошол маалда дароо квиздан верификация өтүш керек.